Ош облусунун Карасу шаарында куралдуу каракчылыкка шектүү жарандар кармалды. 13 декабрда Карасу шаарынын Нурахунов көчөсүндө куралдуу тоноочулук болуп жатканы боюнча жарандардан телефон аркылуу Карасу райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө маалымат түшкөн. Тоноо учурунда алар милиция келгенде унаасын өрттөп из жашырууга аракет кылган. Милициянын берген маалыматында шектүүлөр бири адам өлтүрүүгө, экинчиси экстремизм жана үчүнчүсү уурулук боюнча мурда соттолгондор болгон. Качууга аракет кылып ок чыгарган шектүүлөр Карасу райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери тарабынан кармалган. Бактыга жараша адам өмүрүнө коркунуч келген эмес. Окуя болгон жерден кылмышка шектүүлөргө тиешеси бар буюмдар алынган. Бул факты Карасу райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматтардын электрондук журналына катталып, тергөө иши башталды. 3 кылмышка шектүү тең кармалып, убактылуу кармоочу жага киргизилди. Алардын ошо топтолгон материалдын негизинде каракчылык беренеси менен иш козголду. Алдын ала текшерген учурда бунун кармалгандардын экөөсү мурда бирөөсү 2 жолу соттолгон болсо, бирөөсү 1 жолу соттолгон. Бирөө адам өлтүрүү жана ок дарыларды, куралдарды мыйзам сактоо боюнча, экинчиси болсо экстремизм менен соттолгон. Бирөө Россия Федерациясынын Татарстанда жашаган жараны, экөөнүн бири болсо Карасу шаарынын тургуну, бирөө Ош шаарынын тургуну болуп чыгып атат. Ал эми Карасу шаарынын тургуну 2008 жылы Кытай жараны өлтүрүүгө катышкандыгы далилденди да.